Саламатсыздарбы. Дүйнөдөгү окуялардын бизге таасири кандай болушу мүмкүн? Башка өлкөлөрдөгү жаңылыктар Кыргызстанда кандай кабыл алынууда? Назарыңыздарда Азаттык радиосунун биз жана дүйнө берүүсү Прагадагы студияда Айнура Жакша кызы. Бир үмүтүбүз мына кайрылуу жасап атабыз. Ушул үнүбүз жетип сизге ушул кайрылганыбызды четке какпай, туура чечим кабыл алып келип беришиңизге ишенебиз. Ислам мамлекети экстремисттик уюмуна азгырылып кошулган, жихатчылардын торуна алданып түшүп калгандардын үй-бүлөлөрү кыргыз бийлигине кайрылып, жакындарын алып келүү үчүн жардам сурап жатышат. Эмне себептен кошуна өлкөлөрдөн айырмаланып, Кыргызстандын бул багыттагы аракеттери кечеңдеп жатат? Куралдуу жаңжал аймактарынан келгенден кийин ал жарандардын, өзгөчө балдардын интеграциясы кандай болот? Бир үмүтүбүз мына кайрылуу жасап атабыз. Ислам мамлекети экстремисттик уюму Тажикстандагы кол салууну уюштурганын моюнга алып, 10 чегарачын өлтүрүшкөнү жарыялады. Расмий Душанбе 6 ноябрдагы чабуулдар бир чегарачы жана бир милиционердин өмүрүн алып кеткенин билдирген. Ал тапта ооган бийлиги согушкерлер Тажикстанга алар тараптан келген деген ырастоону четке какты. Каргашалуу түнү чындыгында эмне болгон? Ислам мамлекети экстремисттик уюмуна азгырылып кошулган, жихатчылардын торуна алданып түшүп калган же күйөөлөрүн ээрчип, жакындарын издеп жакынкы чыгыштагы уруш зонасынан чыга албай калган кыргызстандыктардын туугандары кыргыз бийлигине кайрылып жардам сурап жатышат. Сирия менен Ирактагы качкындар лагерлеринде кыргызстандык канча киши бар? Алар кантип ал жактарга барып калышкан? Борбор Азиядагы коңшулар өз жарандарын кайтаруу боюнча гуманитардык операция жүргүзүп келаткан маалда эмне себептен Кыргызстандын бул багыттагы аракеттери кечеңдеп жатат? Куралдуу жаңжал аймактарынан келгенден кийин ал жарандардын, өзгөчө балдардын интеграциясы кандай болот? Алдыда ушул суроолорго жооп издейбиз. Оболуу кызын күткөн энелердин бирине сөз берсек. Араван районунун Чегабат айылынын тургуну Лютфилохон Мойдунованын кызы 3 баласы менен Сириядагы Аль-Хол лагеринде башпана алып келатат. 28 жаштагы Мухлиса күйөөсү менен Москвага иштегени барып, 3 жыл мурун Сирияга кетиптир. Ал жакта бир уул, бир кыз төрөгөндөн кийин жолдошу каза болгон. Апасы кызы менен бир нече күн мурун байланышканда суук түшкөнүн лагерде кыйналып жатышканын айткан. Лютфилохон кыргыз президентинен кызын жана 3 небересин үйүнө кайтарып келүүгө жардам сурап кайрылган энелердин бири. Yok bu aşiler yok bu bu kaldı çıkmıyor kudde. Umman havarı yok bu kaldı. Kegen aşı anca vakit ötkenden kegen 2018 yılları yana çıkıştı başladı. Aya biz maşadamız, Siriyadamız dedi. Şimdi biz nimaklarımızı bilmeye koyamız dedi. Kolumuzdan işte sekemeye. Hiç kimden cevap bulmadı. Kızıl yarın o camiyatı borakin, aşınca kayrıldık, borduk. Keladı yaptı, lakin ahırı körünme yaptı da şu. Bana bahardan beri yugur yapız bana. Yarım yıldan ötü, 7 ay buldu yugur yanımız gibi. Bilmezden köyüsün arkasından ketişti, uzları ketmeyen. Köylerin arkasından ketişken ular. Ularda hiç kendi ayıp yok. Kanca ayollar kaza bulup gitti, ölüp geçti. O yaş bolları kaza bulmasın, şunlar yakayım bul yaptı. Bollarda günahı yok da. Yaş bollar bu sey. Bir yaşlar, bir yarım yaşlar bollar. Gördüm ne varalarım, suratlarını gördüm. Aşı, saçları sarıp gidip, sap sarıp. Ozup gitişken hanması. Ularga aytyapmiz, tayinlayapmiz, ashirdan jilmanglar, xudo xolasa sizlarni Qirg'iziston olib keladi deb ularga qizlarimizga tayinlayapmiz. Yordam bersinglarni so'ramayman. Qachon Qirg'iziston olib kelib berakini kunda kutamiz. Kunda kutamiz. Kimga qayrilishni ham bilmay qoldik.
Çünkü prezidentimizden ötünüp soruyoruz. Yordam versin bollarımızga, ap kelişge. Биздин берүүбүзгө Сирияга кеткен кызын алып келүүгө аракеттенип жаткан Гүлсайра Асанова жана Кылым Шамы өкмөт уюмунун жетекчиси укук коргоочу Азиза Абдрасулова катышып жатышат. Сөздүн башында эле белгилей кетели, биз Лютфиллахон Гүлсайра айымдын дагы ондогон ата-эненин суроолоруна, кайрылууларына жооп алуу үчүн бул маселе менен түздөн-түз алектенген бийлик өкүлдөрүн берүүбүзгө чакырдык эле. Аларга дегенде макул болуп, тилекке каршы программа тартылардын алдында баш тартып коюшту. Гүлсайра айым, сиз да кызыңызды Сириядан күтүп жатыптырсыз. Жакында биздин радио аркылуу Кыргызстандын президентине кайрылдыңар. Буга чейин дагы кайсы жактарга кайрылып, кимдерден жооп алууга аракеттендиңер? Биз эми кызыбыз кеткенде, ошо балдарыбыздын баары кеткенде, ошо МВД, СМБ, МИД бардык жака эле кайрылып атабыз. Бүт бардык жака кайрылып эле кайрылып жатып атабыз. Бир эч жыйынтык деле болбой атат. Жакында президентибизге дагы кайрылдык. Бүт баарына эле кайрылуу жасап атабыз. Жыйынтык жок дегенде силерге жооп берип атышабы же таптакыр жооп да жокпу? Жооп, жооп деле жок. Бизди мындай сооротуп коюшат. Мына бул сентябрь айында алып келебиз, бул айда алып келебиз деп эле ушул айга чейин эле ошо состук туруп келишти. Ошо тиякта балдарыбыздын баары суукта куруп атышат, дары дармек жок, асты өлүп атышат. Балдарыбыздын көбү кырылып калды ооругандан. Тамак аш жок, кимге үнүбүз жетет билбейбиз. Гүлсайра айым, сиздер бир топко уюшуп чогуу аракеттенүүнү чечиптирсиңер. Бул жолу менен Сирия менен Ирактын лагерлеринде канча кыз келин, канча бала жүрөт? Эми бизде деле көп эле, бизде деле бир 300ге жакын эметип калды го бул жакта эн аталардыкы. Бала чакасы ошо семьясы менен кирип кеткен, бүт эле ошо семьялары менен кирип кеткендер, жаш кыздар, ушундай бүт эле. Алданып бүт аз кырылып кетишти бүт баары тең. Буларда эч деле жазык жок. Бүт баарын көрүштү алар. Бүт түшүнүп да калышыптыр. Бүт азап тозоктун баарын көрүшүп. Азиз айым, ушул аймактагы качкындар лагерлеринен кыргызстандыктарды кайтаруу иши кайсы баскычка келип калды? Сиздин кабарыңыз барбы? Эми менде мамлекет тарабынан жасалган иштер кайсы баскычта экенинде маалыматым жок. Себеби мындай ал жабык иш алып барып атат өкмөттүк деңгээлде. Бирок кандайдыр бир иштер болуп атат деп ойлонуп атам да. Туугандары Сирияда анан Ирактын түрмөлөрүндө жүргөн үй бүлөлөрдүн бизде 121 үй бүлөнүн кайрылуусу бар. Эми орто эсеп менен алганда ар бир үй бүлөдөн ошо 5-6 адамдар бар да, эми алардын арасында каза болуп калгандар бар. Ошо биз аракет кылып, тактаган аракет кылып атабыз. Кимиси кайсы лагерде, Алхольдо, Айнисада же Мухайровждабы же болсо Ирактын түрмөсүндөбү. Бул Сириядагы лагерлерде тургандардан тышкары Ирактын түрмөсүндө баягы узак мөөнөткө соттолгон, арасында өлүм жазасына тартылган кыргызстандык аялдар дагы бар. Алардын колдорунда ошо жаш балдар менен отурушат да ошол жакта. Бул дагы өзүнчө мындай бир багытта иш алып баруучу маселе болуп атат. Эми абал оор, себеби эң биринчи аялдарында, балдарында ден соолуктары начар. Али медициналык дармектер жетишпейт, кийим кечелери жетишпейт, тамак аш жетишпейт. Анан арасында жарадар болгон балдар, жарадар болгон аялдар бар. Анан жетим калган, томолой жетим калган балдар жүрүшөт ошол жакта. Жаш балдар, ал 1 жаш 7 айлыгында жетим калган бала бар. 5 жашар кыз бар жетим калгандар. 2 бир тууган бар ага карындаштар, алар да ошо жетим. Ошо кыргызстандык аялдар эптеп өзүнүн балдарынан тамак ашын бөлүп берип карап бакканга аракет кылып атышат. Бирок биз чынында эле Кыргызстан бул багытта иши өтө солгун, тез аракет болбой атат да. Бийлик өкүлдөрү бул маселеге байланышкан маалыматтар
купуя кармалыш керек деген бир жүйөсүн айтышатты. Балдарын күткөн ондогон ата-энелер маалымат ошо ата-энелерге маалымат берүү зарылбы? Биз өзүбүздүн уюмдун атынан президентке түздөн-түз кайрылганбыз. Анан президент биздин жазган катыбызды Совет Безопасности ошого коопсуздук кеңешине жиберген экен. Мен бир нече жолу коопсуздук кеңеши менен жолугуштум. Омбусман менен жолугушу болду. Эми омбусман аркылуу эле тышкы иштер министрлигине чыгып ошо мындай иш болуп атат деген гана маалымат бар да. Биз жакында Астанага барып ошо казактар кандай иштеди, Казакстанда ушул иштер кандай жүргүзүлдү, өзүбүздүн иликтөөбүздү жүргүзүп келдик да. Казактар бир топ башкачараак иштешиптир. Анан саясий эрк болуп тур ал жерде. Президент өзү башкарыптыр. Муну өзү чечим кабыл алып, өзү башкарган. Албетте бул жабык түрдөгү атайын операция болгон. Биздикине окшоп мына бүгүн кетип атабыз, эртең кетип атабыз дешкен эмес алар. Алар кайсы күнү учарын дагы айткан эмес, бирок ошо как сюрприз сыяктанып эле мындай жыйынтыгы болуп атат да. Ушул саясий эрк дегенде сиз эмне деп түшүнөсүз ошону саясий эрк деп? Тышкы иштер министрлиги өзүнчө атайын кызмат өзүнчө болуп эле ушундай бир чачкыныраак болуп калып атат да. Мен ойлойт элем ошо Казакстандын тажрыйбасындай мындай президенттик деңгээлде бул иш каралып президенттик деңгээлде буга мындай кандай десем бирдиктүү координация болуп атат. Координация керек. Бирдиктүү координация болбогу да координация керек болуп атат да. Себеби мынакей атайын кызмат тышкы иштер министрлигине баш ийбейт. Тышкы иштер министрлиги баягы социальная защита демесине министерствосуна баш ийбейт да. Совбез бир бирине омбусман ошо өз өзүнчө болуп калып атат. Анан булар баардыгы айта турган сөзү өтүмдүү болгон бир координация керек болуп атат. Кандай да менин түшүнүшүм ошондой болуп атат. Борбор Азиялыктар негизинен сиз Азиза айым айтып кеткендей Сирия менен Түркиянын чек арасына жакын жердеги Аль-Хол, Аль-Рош жана Айн-Иса лагерлеринде кармалышат. Аль-Холдо ушу тапта 70 миңдей киши бар, алардын 90% аялдар менен балдар. Кармалгандардын 12 миңдейи чет өлкөлүк жарандар. Аль-Рош лагеринде 1700 жакын киши, ал эми Айн-Иса лагеринде 1500 киши кармалат. Ал жерге барып келген батыш журналисттери нормалдуу шарттардын жоктугун, жугуштуу оорулардын жайылып кетүү коркунучун белгилешет. Андан тышкары жихатчылардын катарында согушкан деп шектелген 12 миңдей киши Сириянын Ракка шаарынын айланасындагы 7 түрмөдө отурат. Ал кишилердин 3-түн 1 бөлүгү чет элдиктер. Save the Children гуманитардык уюму лагерлерде 40-тан көп өлкөдөн балдар бар экенин белгилейт. Гүлсарайым, кызыңыз менен сиз байланышып турасызбы? Кайда? Колунда документтери барбы? Кызым менен албетте байланышып турам. Анда санда өзү чыгат, WhatsApp'тан чыгып калат. Анан колунда документтери жок. Ошо барганда эле документтерин алып коюптур да, айрып документтери жок. Паспортторо жасалып атат деп эле биз ушундай угабыз да. Бирок ошолор бүтө элек деп элечи. Анан расмий органдар бирок сиздерден үй бүлөңүздөн ушул тактап кызыгып кеткен э мисалы үчүн канча баласы менен аты жөнү, балдары маалымат алган иши кылып силерден же жокпу? Бизден алган маалымат. Бизден 5-6 жылдан бери эле маалымат алып келатат. Бүт эле такталган, баары такталган. Бүт. Түшүнүктүү. Кошуна өлкөлөр бул багытта реалдуу иш жүргүзүп келатышат. Азыр ошол маалыматты көрүп алсак. Борбор Азия өлкөлөрдүн өкмөттөрү өз жарандарын Сирия жана Ирактагы согуш зонасынан кайтаруу аракеттерин көрүп келатышат. Казакстан жыл башынан бери Жусан 1 жана Жусан 2 операцияларынын алкагында Сирия жана Ирактагы согуш аймактарынан 600 кишини кайтарып келген, алардын 460-сы балдар. Казакстандын Улуттук Коопсуздук комитетинин маалыматы боюнча, Сирия менен Ирактагы жихатчыларга жалпысынан 800-дөй казакстандык кошулган. 280-дөй казакстандык согуш майданында өлгөн. Былтыр жыл соңунда Астана Сирия менен Ирактан 91 казак баланы алып келген. Кайтарылгандардын арасынан бир катары сот жообуна тартылды. Өзбекстан быйыл 30 майда жакшылык деген аталыштагы гуманитардык операциянын алкагында Сирия менен Ирактагы куралдуу жаңжал жүргөн зоналардан 156 кишини мекенине алып келди. Алар негизинен аялдар менен балдар. Сентябрда Өзбекстандын тышкы иштер министри өкмөт Сирия менен Ирактан 235 жаранды алып чыгуу пландалып жатканын билдирген.
көп узабай 11 октябрьда Ирактан өзбекстандык 64 бала, арасында 2 ымыркай Ташкентке кайтарылды. Ата-энелери согуш талаасында өлгөн же туткундалган жана соттолгон. Өзбекстандан жакынкы чыгыштагы уруш аймагына канча киши кеткени расмий айтылган эмес. Айрым коомдук уюмдар алардын саны 500-гө чамалуу дешет. Таджикстан 30 апрельде Ирактан 84 баланы репатриациялады. Көбүнүн энелери Ислам мамлекети террордук тобунун мүчөлөрү катары соттолуп, Иракта жазасын өтүп жатышат. Тажик бийлигинин маалыматына ылайык, ушу тапта сириялык качкындар лагерлеринде тажикстандык 600-дөй аялдар менен балдар бар. Ал эми бардыгы болуп 2014 жылдан бери Сирия менен Иракка тажикстандык 2000 киши кеткен, 500-гө жакыны согушта каза тапкан. Кыргызстан жакынкы чыгыштагы уруш аймактарынан өз жарандарын алып чыга элек. Сирия менен Ирактагы кыргызстандыктарды кайтарып келиш үчүн вице-премьер-министр Жеңиш Разаков баштаган жумушчу тобу түзүлгөн. Иракта кыргызстандык 78 баланын тек жайы такталганы кабарланган. 2013-2014 жылдан бери Сирия менен Ирактагы жоочуларга 800-дөй кыргызстандык барып кошулганы, 200-гө чамалуусу каза болгонун күч органдары расмий кабарлашкан. Кеткендердин ичинен 150-гө жакыны аялдар. Азизайым, азаттык менен байланышкан лагерлердеги кыз келиндер, алардын ата-энелери, кыргыз бийлиги мындай операцияларды коңшу өлкөлөр, ошол эле Орусия менен эмнеге бирге ишке ашырса болбосун дешет. Сиз ушул суроого эмне деп жооп берет элеңиз? Эми бул Кыргызстан өзү кызыктар болуш керек. Өзүнүн жарандарына эч бир башка мамлекет биздин жарандарды алып келип бербейт. Себеби ал идентификация деген бар. Аларды алып келгенден кийин бул жака интеграция бүт бардыгын мамлекет өзүнүн мойнуна алыш керек дагы, өзү жасаш керек. Алар менен чогуу, мисалы үчүн Казакстан деле биз барганда көрдүк, кандай азап менен кыйналып башка өлкөнүн жардамы менен алып чыгып атышат алар дагычы. Ошондуктан мен ойлойм, Кыргызстан өзү аракет кылыш керек. Өзүнүн аракет болмоюнча башка эч ким жардам бербейт бизге. Ана ошол майнап чыкпагандан кийин айласы кеткенде айрымдар жакындарын өз алдынча издеп кетишет экен. Азыр ошондой бир мисалдардын бирин көрүп алсак. Төрт бир тууганбыз. Эң кичүүсү ушул жерде чоңойгон иним Сейиткул Эдилбек деген. Ушул 2013 жылы адашыппы же чындап кетип калган экен. Анын артынан апам алып келем деп кеткен. Ошол бойдон апам да келе албай жатат. Ушул үйдө чоңойгон иним. Азыр ушул иним болгондо негизи апам менен чогулган ушул үйдө болушмакта. Азыр бул үйдө эч ким жашабайт. Бул жер приемный пункт болуп калды. Азыр эч ким жок бул жерде. Ошол 2013 жылы 19 жашында келет. Ошол убакта кеткен экен Россияга кетем деп. Андан кийин биз бир жылдан кийин уккабыз ошол Сирияда экенин депчи. Биринчи иним мага жазган, апам менен сүйлөшүптүр, Skype аркылуу сүйлөшкөн экен. Ошондо апамды бир келип көрүп кетсеңер болот деп айтканбы, айтор үчүн бир жолу чакырган экен да, келип мени көрүп кетсеңер болот. Апам бир жолу айтканда барып алып келсе болот экен, алып келе жатышат экен, барып балдарын алып келгендер көп эле экен, мен дагы барсамбы деп айтып аткан. Анан ошол убактарда чыгып кеткен экен да, мен чыгып кеткенден кийин эртеси келип калдым да. Инимден азыр кабар жок. Ошол апам баргандан баштап эле бир эки жолу жазган, жакшы өстү эле, андан кийин вообще сүйлөшкөн жокмун ал менен. Азыр өлүк бүтүрүп билбейм. Апамдан сурап аптырмын мен. Иним менен бир жолу сүйлөшкөндө ошо урушуп кеткен мен, ошондон кийин сүйлөшпөй калабыз да биз. Туура эмес жакка түшүп алган окшойт, андай мындай десем, силер туура эмес жакта жүрөсүңөр деп ушинтип урушканбыз да. Анан апамды келтир, бияка эмне кылса дагы дегем, макул деген ошо бойдон жазышкан эмесмин башка. Лагерге келгенден бери ошо бир жолун тапкыла алып кеткенге
Якта кыргыздар көп элебиз. Айрыкча аял кишилер, бала, жаш балдар деп ошентип айтып жатышат да. Анан айрылып атабыз колубуздан келген жака. Эми ушу үнүбүз президентке жетсе экенин ойлонобуз. Оюбуз ушу президентибиз алып келбесе экен деп. Сурана тилек. Ушундай аянычтуу тагдырлар, мисалдар тилекке каршы көп экен. Гүлсарайым, кыздарыңар, жакындарыңар кайтарылгандан кийин Кыргызстанда жашоосу кандай болот, эмне кыйынчылыктарга туш болушу мүмкүн деген сөз козголобу араңыздарда? Мисалы үчүн текшерүү, балким ачыктан ачык жерүү, чочулуу болушу мүмкүнбү? Эми алар келгенде биз алар дагы көп нерселерди көрдү, түшүндү. Биз аларды тарбиялап алабыз. Өздөрү да түшүнүп калышты. Анан бул жерден өзүбүз да жардам беребиз да. Анан көп түшүндүрүп, антип тарбиялап алганга албетте жардам беребиз. Ошо биздин президентибиз ошо үнүбүздү угуп, эне аталардын ошол баарыбыздын бала чакабызды алып келип берсе туура жолго оңдоп алганга кудуретибиз жетет. Рахмат, Азизайым, сиз жана интеграция жөнүндө сөз козгоп калдыңыз. Ушул нормалдуу турмушка кайтуу кандай жүрүшү керек? Албетте, бул аялдар, балдар Кыргызстанга келгенден кийин кыйынчылык болот. Кыйынчылык болбой койбойт. Тууган уруктарын канчалык аларды жакшы көрүп эмергени менен коомчулук ар кандай мамиледе болушу мүмкүн. Ал балдар эл менен кошо жашаш керек, мектептерге барыш керек, балдардын баягы мекемелерине барыш керек болот. Ошондуктан аларды алып келип эле туугандарынын колуна мынтип коюп койбостон, андан аркы ошо алып келгенден кийинки чыныгы кыйынчылык, чыныгы жумуш ошондо башталат экен да. Мен баягы Казакстандын тажрыйбасын атайын барып көрүп келдим. Эң биринчи алардын документтери эң биринчи укуктук жактан ар бири кандай болуп кетти, ал жерде эмнеге катышты, кандай мыйзам бузууга барды, согушка катыштыбы, катышпадыбы, ар бир жараңы өзгөчө мындай индивидуальный подход болуш керек да, ар биринин өзүнчө жеке мамиле. Бул биринчиси. Экинчиси болсо, ал бул жерден төрөлүп кеткен балдар бар, ал жакта төрөлгөн балдар бар, документтери жоголгон, ошолордун документтерин калыбына келтирүү боюнча бул мамлекет өзүнүн моюнуна алыш керек. Жетим балдар кимдин колуна берилет, кайсы тууганына, опекунство деген бул дагы соттун чечими менен ошо берилиш керек да, мамлекеттин көзөмөлүндө болуш керек. Анан кийин конфиденциальность деп коет, алиги сыр. Ошолорду кабыл алган мектеп, ошолорду кабыл алган мекемелер, ошолор жашаган жердегилер бул кайерде төрөлгөн бала, кандай бала деп аны коомго жайылтпаган. Мисалы үчүн казактар ар бир ушулар менен иштеген психологдордун, социолог, медик, педагогдордун баардыгынан тил каталыптыр. Булардын ким экенин жайылтпоо боюнча. Булар барган мектептеги мектептин мугалимдери жайылтпоого бардыгы. Бул кайра эле баягы эң жогорку деңгээлде саясий чечим болуп, мамлекеттик деңгээлде ушундай бир жөнгө салынып атат да. Анан буларды ишке аралаштырганга казактардын дагы бир жакшы мамилеси мага жакты, булардын колуна акча берип же болбосо квартира берип эмес, буларды ишке орноштуруу жагы, бир кесипке үйрөтүү жагы. Мынаге ошол жерде кыздарды баягы машина айдаганга үйрөтүп, анан ошолор таксовать эткенге, баягы такси компанияларга киргизиптир. Аларда эле баягы психологиялык, моралдык муктаждыктар ошо тууган уруктарында да болот экен да. Алар кысынышат экен, эл эмне дейт, кошунулар эмне дейт дегендей. Анан келгенде эле атасы менен апасы менен кызы деле бири бири менен кичине тил табышпастан, себеби ортодо 5-6 жыл убакыт өтүп кетти да. Анан кыйынчылык болот экен да тил табышканда. Ошондо буларга эле психолог бербестен ошо тууган уруктарына дагы психологдорду берип атышат да. Анан баягы айрыкча жаш балдар. Жаш балдар менен өзгөчө ал детский психологдор иштебесе, балдардын чоң адамдарга психологиялык мамиле менен балдарга болгон мамиле дагы бул өзүнчө башкача экен. Азизайым, балдар анан дагы бир балдар демекчи, ошо энелер кээ бир балдарды кантип алып чыгып кетишкен деген суроону берүүбүздү дагы өтүнүшкөндө, эмне дегенде айрымдары атасынын же энесинин уруксаты жок эле, тиешелүү документтери жок кетишиптир да. Бул суроону албетте биз расмий өкүлдөргө жолдомокпуз. Азизайым, маселенин ушул өңүтүнө да көңүл буруш керекпи? Кыскача айтсаңыз.
Бул мен айтып отпайынбы, ар бир биз ошо кеткендерди 5 категорияга бөлдүк да өзүбүзчү. Эң биринчи категорияда албетте ошо баягы идея менен ислам мамлекетин колдоп кеткендер бар экен, андай жок эмес. Экинчиси күйөөлөрү кетип, күйөөлөрүн артынан кеткен келиндер балдарын алып алып, же болсо күйөөлөрү кош алып чыгып кеткендер бар. Ал эми үчүнчүсү баягы жигит айткандай кеткен туугандарын кайтаруу алып келгенге аракет кылгандар дагы бар экен. Анан кийин дагы бир категория баягы окууга деп алып кеткендер бар экен. Окуйсуңар деп Египетке, Кувейтке деп анан Сирияга барып калганда гана билип атат да. Анан дагы бир категория муну Россияга иштеп чыгып, Турцияга иштегени барып баягы акча маселесине, финансы маселесине такалып, анан силерге биз иш таап беребиз деп акча менен дагы чыгып кетип, анан Сирияга баргандан кийин кайра артка кайталбай калгандар. Ушундай 5 категорияга бөлүп карап атабыз да. Анан ушул булар кайтарылса эгер Кыргызстанга, ушулардын ар бир жекече мамиле болуш керек да, кандай болуп кетти, эмне себептен кетти деген мамиле болуш керек. Ал эми балдар тууралуу бул жактан эми эмчектеги кеткен бала же болбосо 2 жашар бала эмнени билет, ата энеси алса кетишти да, анан ал жакта төрөлгөн дагы балдар бар. Ошол маселе ошондо да, бияктан кетип атканда, Кыргызстандан кетип атканда кантип ата энесинин бир ата энесинин уруксаты жок эле кетип калган депчи, документтери сиз кетип калган ошондой учурларда болот экен. Ошо энелер өздөрү бизге кайрылганда ушул суроону да берсеңер деп айтышты эле. Мен кайталай кетейин, албетте бул расмий адамдарга суроо. Талкуубузду ушул Сириядагы лагерде отурган кыргызстандык кыздардын кайрылуусу менен жыйынтыктасак. Мени жаным, мейрбаным, мени жаным, мен окуу деп качканымды билгем, окумай боктуйм. Эне жаным, сенин элиңе зормун, эне жаным, мамочка, мама. Мамочка, меня сюда обманом забрали. Я тебя очень сильно люблю. Я вас всех люблю. Прости меня, мамочка. Мама. Я очень сильно хотела бы вернуться домой. Я надеюсь, что меня заберут отсюда. Да, берүүбүздүн бул бөлүгүн аяктайбыз. Биздин маектештерибиз Сирияга кеткен кызын алып келүүгө аракеттенип жаткан Гүлсайра Асанова жана Кылым Шамы өкмөт уюмунун жетекчиси, укук коргоочу Азиза Абдрасулова болду. Биз ондогон ата эненин суроолоруна, кайрылууларына жооп алуу үчүн бул маселе менен түздөн түз алектенген бийлик өкүлдөрүн берүүбүзгө чакырдык эле. Алар макул болуп, бирок кийин тилекке каршы программа тартылардын жуп алдында баш тартып коюшкан. Муну мен дагы бир жолу кайталап белгилей кетейин. Рахмат сиздерге. Азаттык радиосунун телеберүүлөрү иш күндөрү ЛТР телеканалынын кечки эфиринде. Жигердүү жаштар, интеллектуалдуу муун жана дымактуу улан кыздар, алардын максаты, идеясы, демилгеси жана көйгөйү. Жума күнү 21:30 жаштар үнү, багыты жана жашоосу Азаттык Плюс командасынын ТВ долбоорунда. Назарыңыздарда Азаттык радиосунун биз жана дүйнө берүүсү. Прагадагы студияда Айнура Жекше кызы, программабызды улантабыз. Ислам мамлекети экстремисттик уюму өзүнүн пропагандалык амак агенттиги аркылуу Тажикстандагы кол салууну уюштурганы моюнга алып, 10 чегарачыны өлтүрүшкөнүн жарыялады. Расмий Душанбе 6 ноябрдагы чабуулда бир чегарачы жана бир милиционер курман болгонун, террордук уюмдун жоочулары Ооганстан тараптан келишкенин расмий билдирген. Бирок Ооган бийлиги Тажикстан айтып жаткан чектеш Кундуз чөлкөмүндө жихадчылар жок деп ырастоодо. Каргашалуу түнү чындыгында эмне болгон, эмне себептен тажик өкмөтү өлгөн чегарачылардын санын жашырып жатат деги эле ал кайгылуу окуянын айланасында суроолор көп болууда. Алдыда ушул теманы сөз кылабыз, адегенде Санжар Эралиевдин баяндамасы. Жихадчылардын амак агенттиги өткөн ишембиде тараткан видеодо 6 ноябрда тажик өзбек чек арасына жакын жердеги Ишкабад заставасына кол салган делген 6 кишини көрсөттү. Тажик бийлигинин расмий маалыматы боюнча Душанбеден 60 километрдей орун алган Рудаки районундагы заставага 6 ноябрда таңга маал кол салышкан. Коңшу өлкөнүн улуттук коопсуздук комитети чабуулду Ислам мамлекети террордук уюмунун жоочулары жасашканын, 15 согушкер жок кылынганын, дагы 5 колго түшүрүлгөнүн билдирген. Тажик бийлиги бүгүнкүгө чейин Бахрам Касымзада деген милиционер жана чек арачы Изатулла Латифов окко учканын тастыктады. Бирок Эркин Европа Азаттык радиосунун тажик кызматы өз булактарына маркумдардын жакындарына жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү берген маалыматтарга таянып, окуяда 5 чек арачы жана бир тартип коргоочу курман болушканын кабарлады.
Расмий органдар журналистердин бул маалыматын төгүндөшкөн да, расташкан да жок. Хафиз Хасановту акыркы сапарга бардык салт боюнча узаттык. Өткөн жазда армияга кеткен болчу. Маалыматка караганда куралдуу террордук топ Ооганстан тараптан өлкө аймагына 3 ноябрда кошуна Ооганстандын Кундуз провинциясындагы Калайзол чөлкөмүнөн мыйзамсыз өтүп келген жана ыңгайлуу жерде учурду күтүп жатып ал түнү кыянат оюн ишке ашырууга киришкен. Бирок Ооган бийлиги сөз болгон жерде Ислам мамлекети террордук уюмунун жоочулары жок деп билдирди. Ал топтун издерин Ооганстандын сыртынан издеш керек. Алар Тажикстанга Оогандан барышкан эмес. Терроручулар Калайзол чөлкөмүнөн келишкен деген Душанбенин билдирүүсү далилсиз, чындыкка төп келбейт. Тажикстандын жогорку соту Ислам мамлекети экстремисттик тобун террордук уюмдардын тизмесине киргизген. Бул уюмга тиешеси бар деген айып менен ондогон киши соттолду. Расмий маалыматтарда соңку бир нече жылда жакынкы чыгыштын уруш жүрүп жаткан аймактарына 1900 киши кетип, жихатчылардын катарында согушуп жүрүштү. Эмесе биздин маектешибиз Эркин Европа Азаттык радиосунун тажик кызматынын журналисти Абдулло Ашуров болмокчу. Абдулло, добро пожаловать в нашу студию. Здравствуйте. Абдулло, с тех пор как... Абдулло заставага кол салуудан бери 10 күндөн ашып калды. Ошондон бери тажик бийлиги жаңы бир билдирүүлөрдү жасады, жаңы жагдайлар белгилүү болду. От властей. К сожалению, власти... Тилекке каршы бийлик эки эле билдирүү жасадым. Биринчи эле күнү чабуул койгон 15 киши жок кылынганын, бешөө кармалганын айткан. Экинчи билдирүүдө кол салууну Ислам мамлекети экстремисттик уюмунун мүчөлөрү ишке ашырганы маалымдалган. Окуянын калган чоо жайын биздин журналисттер билүүгө аракет кылышты. Мисалы, бизге ал түнү өлгөндөрдүн саны расмий айтылгандан көп болушу мүмкүн экени маалым болду. Ислам мамлекети экстремисттик тобу өз билдирүүсүн жайылганда 10 кишини өлтүрүшкөнүн айткан. Силовиков в Таджикистане. Мына кече бүгүн дагы бир маалыматтар ачыкка чыгыптыр. Ошол тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Можете об этом немножко сказать побольше? Да, наши коллеги... Окуяны териштирүү үчүн Ички иштер министрлиги менен прокуратура кызматкерлеринен турган иликтөө тобу түзүлгөн. Ошол топко кирген кишилерден кесиптештерибиз маалымат ала алышты. Алардын айтымында кол салгандар тажик жарандары. Ооганстан тараптан келишкен. Бирок алар Тажикстандын өзүндөгү адамдар менен чогуу аракеттенишкен. Бизде Бишкектеги дордойдой болгон Карвон деген чоң базар бар. Ошол жерде соода кылган бир ишкер жакында өз соода түйүнүн 10,000 доллардан ашык акчага сатыптыр. Ал акчага 4 машина алыптыр. Ошол машинелерди Ооганстанга жакын жерге айдаттырып келген. Анын шериктери бийликтин ырастоосунда Тажикстанга Оогандын Калайзол чөлкөмүнөн мыйзамсыз өтүп келишкен. Андан кийин 6 ноябрга караган түнү Өзбекстан менен чек арага жакын жердеги заставага кол салышкан. Биздин кесиптештерибиз тапкан маалыматка ылайык, сөз болгон ишкер мурда ошол заставада кызмат өтөп кетиптир. Демек, кантип кайтарларын, эмне кайда жайгашканын, канча аскер, курал жарак бар экенин жакшы билчү. Ал эми кол салуунун максаты эмне эле? Кандай божомолдор бар? Бийлик согушкерлер эмнени көздөшкөнүн расмий комментарийлеген жок. Бирок Ислам мамлекети террордук уюму тараткан видеороликте анабашы Аль-Багдадини өлтүрүү үчүн өч алууду айтышыптыр жана жаңы анабашыга ант беришиптир. Ислам мамлекети экстремисттик уюму буга чейин Тажикстандагы дагы бир нече чабуул үчүн жоопкерчиликти өзүнө алган. Азыр аны ошо көрүп алсак ошо маалыматты. 2018 жыл 29-июль. Душанбе Ангара жолунда бараткан чет өлкөлүк велотуристтерди радикал көз караштагы адамдар машина менен сүзгөн. АКШ, Нидерланд жана Швейцариялык 4 саякатчы каза болгон. Экстремисттик уюм Кожент жана Вахтат колонияларындагы тополоңдордун артында халифаттын желдеттери турганын айтып келатат. 2018 жыл 8 ноябрь. Кожентте күчөтүлгөн тартиптеги колонияда козголоң тутанып, расмий маалыматка караганда аны басуу маалында 23 киши каза тапкан. Анын ичинде абактын 2 кызматкери бар болчу. 2019 жыл 19 май. Башкала Душанбеден 15 километр жердеги Вахтат түрмөсүндө башаламандыкта 31 киши, арасында колониянын 3 күзөтчүсү өлгөн.
Таджикстандағы социалдық тармақтардың кейбір қолдонушылары және айрым эксперттер қызық жағдайларға көңіл бұрышат. Мысалы, расми тартылған сүреттерді соғышкер деп өлтірілгендердің қолдору артынан байланып тұрады. Дағы қандай жағдайларды талқылап жатышады. И так далее. О чем еще пишут и говорят? На что обращают внимание? Да, есть несколько моментов. Ола, адагенде журналистер жерде жатқан белгішінің қолы байланғанын жазып шыққан. Ошынан кейін ішкі істер министрлігінің басмасөз қызматы ал сүретті кесіп, кейін тап-такыр алып салды. Әлбетте, бұл бүдөмі көйлерге жем таштады. Билік емне үшін, емнені жашырғысы келет деген сұролар пайда болды. Екіншіден, қол салудан бірнеше күн өткеннен кейін Ауғанстанның қорғау министрлігі білдіру жасап, чабуыл қойғандар Тажикстанға Ауғанстаннан өтіп барышқан деген маалыматтары жоқ екенін белгілеген. Бірақ тажик билігі үн қатпай эле турат. Эки учурду тең комментарий илишкен жок. Албетте, мындай жагдай күмөн санон, шектенүүлөрдү огуу этер көбөйтүүдө. Түрдүү версиялардын пайда болушуна алып келет. Мисалы, инсайдер басылмасы жарыялаган макаланын автору ошол кол салгандар өтө кымбат баалуу дары чөптү чогулткандар болчу. Аларга акча төлөбөй коюшканда ушинтип өч алууну чечишкен деп жазат. Бирок басылма далилдерин келтирген эмес. Андыктан бул версия чындыкка канчалык жакын экенин айтуу кыйын. Биздин кесиптештерибиз тапкан маалыматтар менен бийликтин айткандарын салыштырсак, ооба, чабуул койгондордун тажик тарапта шериктери бар болгону. Алар карбон базарында иштегени тууралуу маалымат дал келип атат. В Таджикистане, которые им помогли, они работали на рынке Корвон. Да, еще некоторые эксперты обращают. Кол салуу болгон 6 ноябрда Таджикстанда Конституция күнү экен. Это день Конституции, такой значимый день, да? Тот день Таджикистан праздновал. Ооба, ал күнү Конституциянын 25 жылдыгы белгиленген. Анан президент Эмомали Рахмон Европада жүргөн. Ушул жагда кызыктуу. Дагы бир жагдайга көңүл буруп кетет элем. Кеп болгон застава Тажикстан менен Өзбекстандын чек арасына жакын борбордон алысыраак орун алган. Күч структуралары негизинен Ауганстан менен чек арага топтолуп, ошол жак назарда көбүрөөк болууда. Никаких заявлений по этому поводу не было. Спасибо, Абдулло. Бизден маектешибиз Эркин Европа Азаттык радиосунун тажик кызматынын журналисти Абдулло Ашуров болду. Ушуну менен Азаттык радиосунун биз жана дүйнө телепрограммасын аяктайбыз. Бул берүүбүздү бешенби күндөрү ЛТР телеканалынан, Азаттык.орг сайтыбыздан, ошондой эле YouTube-тан да көрүп туруңуздар. Дүйнөдө жана ар бир үйдө тынчтык болсун. Прагадагы студияда сиздер менен Айнура Жекшигизи коштошот. Саламатта калыңыздар.